Азыр үйгө кирейин. Бул жакта дагы ушу Алмалуу айыл өкмөтүнө караштуу Борду айылынын тургуну эже, атыңыз ким? Атыркүл. Атыркүл эжеге дагы ошондой эле, жанагындай эле ун неме берип дагы кирип койдуңбу ушундай? Мына. Жардамын эметип. Атабызды. Жок, мындай турайын. Жардамын тийгизип, ушул биздин Эл өткөйгөй коомдук бирикмесине ушул бир кеминдик жердешибиз кайрылган болчу. Ошол кеминдик жердешибиздин колунан келген жардамын сиздерге тартуулап отурабыз. Өзү алышып, өзү бүт баарын даярдап берип, мына кошо алып келди. Бирок аты жөнүн атагысы келбей жатат. Ошон үчүн ошонун жаңы жылдын алдындагы эмесин кабыл алып коюңуздар. Мото сүйлөп кой, рахмат. Анан атайын. Могу жерине айтса жакшы эле болмок, ким экенин атын атап эле. Атын айткысы келбей жатат. Мейли эми, атабыз. Бизге кайрылып атат ошо Эл өткөйгөй коомдук бирикмесинин Кемин району боюнча тең төрайымымын мен, Салтанат Айткуловна. Ошо мага атайын кайрылып, ошо 10 үй бүлөнү тандап, 10 үй бүлөгө жардам көрсөтүп атат. Рахмат, о, жаңы жылыбыз жакшы болсун, рахмат. Ушу ким эме кылса да, ушундай ошол эмесине, жардамына кайры жолу ачылып, жаңы жылыбыз баарыбызга тең жалпы эле элибизге дагы, журтубузга тынччылык берсин, токчулук берсин. Рахмат, айланайын. Сиз.